Шайлоодо саяси атаандашын каралаш үчүн улуттар аралык мамилени козутууга барбаш керек. Мындай билдирүү менен бүгүн бир катар коомдук ишмерлер маалымат жыйын өткөрүштү. Эске салсак, президенттикке талапкерлердин бири Ош шаарындагы Онадыр районунун эли менен жолугушканда жергиликтүү тургундардын кандидат менен кезигүүсүнө тоскоолдуктар жаралып, аларга карата кысым болуп жатканын айтышкан. Талапкердин административдик ресурска каршы тургула, эч кимден коркпогула деген сөзү улуттар аралык кастыкты козутууга багытталып, монтаждалып таратылган. Контексттерден алып жолу соңуну монтаждап ар түрдүү өңүттөн көрсөтүп элдин бүйүрүн кызытпаш керек, муну менен ойнобош керек. Анткени себеби биз Кыргызстан 90-жы жана 2010-жы жылы бул маселелерди көргөнбүз. Эми эң акыркысы ушул улут аралык мамилелерге абдан катуу киришип, ушуну бир 10-15 мүнөткө жакын ушул маселеге көңүл бурушуп, ар түрдүү өңүттөрдөн алып көрсөткөнү менин оюмча туура эмес. Себеби бардык талапкерлерге бирдей мамиле түзүлүш керек, бирдей жана талап болуш керек. Ошон үчүн жанагы Амир Темир Онадырда болгон жолугушуусундагы контексттерден жылуу алып аны көрсөткөн, мен оюмча бул жакшылыкка алып келбейт. Шайлоодо чыныгы атаандаштыктагы күрөш эмес, эң ыплас ыкмалар колдонулуп жатат. Мындай аракеттерге чекит коюу үчүн бул видеону монтаждап жасагандар да, аны таркаткандар да укуктук баасын алышы керек дешет коомдук ишмерлер. Калай болсо мамлекеттик телевиденияда кайра-кайра көргөзүп тегереткенден кийин бир аз элдин арасында уудуу кеп боло баштады. Бирок кайрадан сүйлөгөн сөзүн толугу менен көргөзгөндөн кийин элдин баары кайра түшүнгөндөн кийин ошол социалдык сеттерде, телевиденияда, башка массалык маалымат каражаттарында эл башка багытка өтүп, ошол жанагы кыскартып атайы даярдалган ошо видеокассетаны тарткандар, жасагандарды таап, мындай жоопко тартуу жөнүндө абдан чоң талаптарды коюп атышат. Тез арада күч органдары, укук коргоо органдары таап аларды жоопко тартууга аракет кылыш керек. Саясий атаандашын каралоо максатында элдин ынтымагына доо кетире турган ыплас ыкмаларды колдонуп жатышканы аймактардагы жашоочуларды да нааразы кылууда. Саясатчынын сүйлөгөн сөзүн кыскартып, башка улутка каршы сөз катары колдонуу мамлекеттин бүтүндүгүнө доо кетирчү аракет дешет Жалал Абаддыктар. Саясаттын сасык оюн айынан ошол ушундай деңгээлге жеткирип атканы бул туура эмес деп эсептейм мен. Бул нерсени мындай жогорку маданий деңгээлде чечиш керек. Бири бирин эле ылайышып ап, анан бирин жаман көрсөтүш үчүн эле жасай берген бул уят иш деп эсептейм. Мен айтаарым ошол эч бир жалганга азгырылбай, ошол сыналгы уналгыларга ишенбей, ошол эл ошол өзүнүн тандаган татыктуу талапкерин шайлап, ошонун добушун берип, ошол өзүнүн актуу шайлоого көрсөтүп, өзүнүн жүрөгүндө чында тандап алган талапкердин шайлап берүүсүнө мен тилектешмин. Талапкердин Ош областынын Онадыр аймагынын тургундары менен жолугушуусуна күбө болгондор да тартылып алынган тасманын кыскартылган варианты таптакыр чындыкка туура келбейт дешет. Андыктан мындай ыплас ыкманы колдонуу элге каршы багытталган провокация экенин айтышууда. Эки улуттар арасында биримдикти бузайын деген ой жок. Ал башка темада сүйлөсө, башка темада мындай чагылдырып чыгарып койгондору туура эмес да. Ал жерде мен өзүм да болдум, ошол жолугушууга катыштым. Как шайлоочу катары чакырылган адам болуп катыштым. Ал жерде эч кандай улуттарды бөлүү, улуттар аралык мамилени козутуу жөнүндө таптакыр сөз болгон жок. Ушуларга кайрылат элем, ушу жигитче барсаңар шайлоого жакшы болмок. Мыйзам жолунда өзүңөрдү татыктуу алып барсаңар жакшы болмок. Бирөөнү ак жерден каралаштын керек эмне? Ал эми элге болсо айтар элем, кымбаттуу элим, мекендештерим, мындай провокацияларга ишенбеңиздер. Себеби акты кара деп коюш азыркы заманда таптакыр кыйын болбой калды. Демократиялык баалуулуктарды тутунган мамлекетте кара пиар, бир тараптуулук жана административдик ресурс сыяктуу ыплас ыкмалар кескин сынга алынууга тийиш. Административный ресурс – это откат. Административдик ресурсту колдонуу бул артка, авторитардык режимге кеткендик. Анткени бардык демократиялык мамлекеттерде бийлик административдик ресурсту колдонуусуна каршы мыйзам бар. Прогрессивдүү демократиялык мамлекеттерде мындай терс көрүнүш байкалса, дароо коңгуроо кагышат. Себеби алар демократияны коргошот. Биз демократия көрсөткүчү боюнча Борбор Азиядагы мамлекеттердин үмүтүбүз деп айткым келет. Биз ар улуттан куралган өзгөчө элбиз. Бизде жашаган бардык улуттун өкүлдөрүн демократиялык баалуулуктар ойлондурат. Андыктан кайра артка кетпешибиз керек. Алдыда шайлоону таза өткөрүү милдети турат. Бул саясий өнөктүккө Кыргызстанда жашаган ар бир жаран жоопкерчиликтүү мамиле кылууга тийиш. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.